Бишкек шаарындагы президенттин иш башкармалыгына караштуу спорт комплекси мамлекеттик ишканасын көпчүлүк билет. Борборубуздун 7-кичи районунда жайгашкан балдар спорт комплекси ар кандай кызматтарды көрсөтөт. Спорттун бардык түрү менен машыгууга шарттар бар. Спорт залы, бий студиясы жана футбол залы, албетте бассейн да бар. Бассейн жабык болгондуктан анда жыл бою сууда сүзүүгө болот. Температура воды у нас 29 градусов. Суунун температурасы 29 градус. Суу жылуу. Көрүп турганыңыздардай сыртта күн суук болгону менен бул жерде мен жука кийим менен иштеп жатам. Балдарды 6 жаштан баштап кабыл алабыз. Аларга атайын колуна кийгизип машыктырабыз. Ким сууда сүзүүнү мыкты үйрөнгүсү келсе, баарын кабыл алабыз. Бул балдар спорт комплексинин экинчи бассейни. Бул жерде кичинесинен сууда сүзүүнү үйрөтүшөт. 5 жаштан баштап секцияга кабыл алынат. Биз балдарды 6 жаштан баштап кабыл алабыз. Эгерде бала 5 жашында тың болсо, өзү кийинип чечине алса, аларды кабыл алабыз. Сууга башын салуудан корккон баланын башын дароо эле сууга салбайбыз. Качан бала даяр болгондо гана. Бала 10 метр алыстыкка чейин токтобой, эс албай сүз алса, мындан чоңураак бассейнде машыктырып баштайбыз. Балдарыңар үйдө суудан коркушу мүмкүн, а бул жерде балдар профессионалдуу түрдө сууда сүзгөндү үйрөнөт. Айына 1700 сом 12 машыгуу жумасына 3 жолу келишет. Бассейнди тазалоодо атайын тазалоо технологиясы колдонулат. Сууну тынымсыз чыпкалап тазалап турат. Бассейн таңертең эшигин ачып саат 20:45'те жабылат. Биз эрте менен 5:45'те ачылабыз. 6:45, 7:45, 8:45 болуп туруп, кечки 20:45'те акыркы заход болот. Акыркы жолу кирет. Анан 10-10 жабылабыз. Басы 240 сом. Чоңдор үчүн 14 жашка чейинки балдар үчүн 170 сом болот. Бир жумада 3 жолу келет, абонемент алса, тренер менен. Тренер үйрөтөт, нөлдөн баштап үйрөтөт. Бул мамлекетке караштуу балдар спорт комплексинин спорт залы. Бул жерде өспүрүмдөр да, чоңдор да машыгышат. Машыгууну сиз өз алдынча же инструктор менен жасай аласыз. Биздин спорт залда машыгуу үчүн бардык шарт бар. Керектүү жабдыктар менен жабдылган. Бизде көп тармактуу машыгууга болот. Фитнес, бодибилдинг менен гана машыккандар эмес, кесипкөй спортчулар да келип машыгышат. Марсель Сагынов бул жерде 20 жылдан бери профессионалдуу түрдө футбол менен алектенет. Анын ар бир машыгуусу ушул жерде президенттин иш башкармалыгынын алдындагы спорт комплексинде өтөт. Бул залда 1990 жылдан бери футбол менен машыгам. Оба, башка футбол залдары да бар. Бирок бул жердин баасы мени канааттандырат. Советтер Союзу учурундагы футбол залы болгону менен мага жагат. Ойноп бүтүп, жуунууга шарты бар. Президенттин иш башкармалыгынын алдындагы балдар спорт комплексинин негизги артыкчылыгы минималдуу төлөм, жогорку сапатта жана ыңгайлуулукта спорт менен машыгууга болот. Балдар спорт комплекси 7-кичи районда жайгашкан, 12-үй бөлчөк 1 дарегинде.